Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Туугандар, Бишкектен Степной деген айылдан чыгарыш болуп жатат. Ушул жерде Медер деген акебизден дончак бар экен. Ушу дончактын маалыматын алып, сиздерге жеткирип берейин. Мына, туугандар, сиздерге айлантып, эмне болгон дончак, биз менен болуп, видеого класс басып туруңуздар. Медерке, эми маекти баштайлы, дончак жөнүндө айта бериңиз, эмне маалымат бересиз? Дончактын жашы жазга 5 азый болот. Жазга 5 асый. Ооба. 5 асый болгондо 9 жаш болуп калат экен, а? Кудай кааласа, 9 жаш деп, туугандар, мына. Бул таза дончакпы? Таза дончак. Таза дончак. Каяктан алдыргансыз? Россиядан келген да бул. Россиянын өзүнөн, а? Ооба, Ростовдон келген. Ростовдон келген таза дончак экен, туугандар. Жанына туруңчу, бунун бою канча чыгат? Сенеп көрөрүз. Бою негизи 70ке жакын. 1,70 бар экен да, а? 1,70 экен, туугандар, мына. Аттын артыңкы эки утак астынан, мына, минер жагынан ак болгон, кашкасы узун кашка экен, мына азыр. Мына, туугандар, колуна негизи жетпей атат. Ат действительно чоң экен, мына көрсөтүп коеюн. Ден соолугу таза, бут колдору? Ден соолугу таптаза. Таза. Төрт такасы тең кагылып тур, а? Ооба. Бул улагы кандай бунун эми, улагын айтыңчы? Улакка вообще салма элек. Жанагы жок. Улакка салынган эмес. Вообще салма элек. Только үйүрдө жүрдүбү? Үйдө жүргөн. Ооба. Үйүргө, значит, 100% деп айта аласыз да, а? 100% гарантия. Кепилдик бересиз үйүрүнө, а? Ооба. Мына, туугандар, дончактын үйүрүнө кепилдик бар экен. Кулунду бээге смело кое беришет, а? Ооба. Мына, туугандар, эми кудай кааласа, жаз да келип калды. Үйүргө коюп, кулун алсаңыздар деле, действительно чоң жылкы экен. Ичип жеши, калган жагы таза, а? Таза ичип жеш. Ден соолугунда айып жок вообще. Мына, туугандар, ден соолугунда айып жок экен. Жаныбар атты да мына узун кашка болгон, мына буттарын дагы бир сыйра жакындан көрсөтүп коеюн сиздерге. Буба суба деген жок, а, буттарына дефект, а? Таза, таза, таза. Мына, туугандар, азыр алысырактан да көрсөтүп коеюн. Чу чу, жаныбар тазадан жайып дегендерге. Буну эмне кылабыз? Эмне минип чаап көрсөтпөй жөн эле? Жок. Ушу турушунан эле, а? Келген клиенттер өздөрү мине берет, а? Эми, туугандар, ат кыйнабай эле коелу дейт. Эми келген адамдар өзүңүздөр минип көрүп ала бересиздер. Баасын канча дейсиз? Баасын 560 миң сомго эле. 560 000 сом. Ооба. Соодалашуу жолдору барбы? Бар. Мына, туугандар, 560 000 сом дейт. Ат үстүндө соода болот да. Келип көрүп. Жаккан адам келсин, а? Ооба. Туугандар, мына. Степнойдо адрес. Степнойго келип, аттын үстүнөн соодалаша берет экенсиздер. Баасы айтылды. Баасын мен долларга азыр экранга жазып коем. Медерке, номерди бир кайталап койбойсузбу? 0508. 0508. 07. 07. 0544. 0544. Мына, туугандар, көрүңүздөр, видеого класс басып, каналга катталып коюңуздар. Анда эмесе мен видеону жыйынтыктап, долларга жазып коем, туугандар, экранга.